Жетпесе да айлыгыңар, жарыбай же көбөйбөй байлыгыңар, эл үчүн эмгектенип жашадыңар, байланып ак халатка ай жылыңар. Өмүрдүн кымбаттыгын сезип бүгүн, өлчөнбөс баркыңарды билип бүгүн. Элестетиңиз азыркы кыздардын жашоосун, кийген кийимин. 4000 сом жетеби? Даже 6000 сом жетпейт. Мына, 3000 коштук, 9000 сом жетет. Кирпиги эле 3000 сом турат, кашы 3000. Эч баланын кереги жок, мага сен керексиң. Мен сага ушул жака чейин алып келдим. Айла жок, баарын айла жок уговаривать этесиң. Турупту бербей атат, үстүнө жатып алып. Мен келип сурасам эле 200 бирдеме дейт айлык. Айына 200. Эң жакшысы криминальный аборт деп коет. Криминальный аборт кемпирлерге, бабкаларга барышканда, анын ичин баары сепсис болуп кетет. Кагаз деген атты өзүм деле ушул эч кимден уга элекмин. Бул ирет Чүйдөгү Военно Антоновка айылындагы Сокулук райондук үй бүлөлүк дарыгерлер борборунда болдук. Анда Алыбаева Кагаз Рысалиевна менен баарлашып, жумушу менен таанышып калдык. Биз ак халатты кийип эле ары бери баскандай көрүнүшүбүз мүмкүн, бирок көшөгө арты башкача деп кеп баштады ал. Колдорун көрсөтүп, жумушумдан артрит оорусун ашырдым, бирок кесипке болгон сүйүү башкача тура, болбой эле жетеленем дейт ал. Көрүп атасыздар, бүт баардык жерде гепатит. Гепатит бизден көп мындай коркунучтуу да. Ушул стоматологиядан обязательно ар бир пациент кирип чыккан сайын ушул жер бүт баары обработка болот, бүт баары тияка салынат. Ар бир пациентке отдельный лотоктор, инструменттер колдонулат. Врач дагы бүт спецодеждасы менен, перчаткасы менен иштейт. Ар бир перчатка өз өзүнүн, отходдун баары өз өзүнчө салынат. Перчатка отдельно, слюна деп коет, мына плевательницаларды алмаштырабыз. Ар бир пациенттен кийин обработкага түшөт, бир сааттан запасыбыз бар ар бири. Андан кийин ар бир инструмент мына могуга замачивать этилет бир саат. Андан кийин 15 мүнөт моющий деп коет, ага болот. Андан кийин баарын жууп, буга щеткалап жууп, ар бирин бияка жууйбуз. Жуугандан кийин дезвадага акырында чайкалат. Андан кийин алып барып воздушный камера, тиги ошого барып кургатып, андан кийин бирден кайра ороп, бирден лотокту собирать этип, крафт бумагага ороп чыгабыз. Крафт бумагага ороп чыгабыз да, кайра салабыз. 180 градусту набирать эткенден кийин бир саат. Кагаз Алыбаева жалпысынан медицинада 44 жылдан бери эмгектенип келе жатат. Анын соңку 13 жылында Сокулук райондук үй бүлөлүк дарыгерлер тобунда стоматология бөлүмүндө медайым жана жалпы медициналык приборлордун тазалык, санитардык абалына жоопкер. Ачык мүнөз, шайыр маектешимди сырттан кенен баарлашууга чакырдык. Адегенде биз анын Кагаз деген атынын коюлушуна кызыктык. Атымды ушундай интересный коюшуптур. Чоң энем бар экен ал кезде, чоң энем койгон экен: «Кара кыз аппак болсун, Кагаз коелу», — деп. Көп көп окуп калганда, балдар тигинтип мынткенде, мен дагы эметип жүрдүм, башка эле койсоңор болмок деп. А бирок ошол боюнча эле калды. Кагаз деген атты өзүм деле ушул эч кимден уга элекмин. Атыңыз Кагазбы? Анткени менен элде жок ат турбайбы, уникалдуу. Кагаз Алыбаева Нарын облусундагы Жумгал районунун Чайек айылында төрөлгөн. Атасы колхоздо бригадир, малчы болуп иштеген. Апасы саламаттыгына байланыштуу үйдө болгон. Жети бир туугандын арасында жалгыз кыз. Ал прокурор тайэжесинин колунда өскөндүктөн, келечекте юрист болом деп ниеттенген. Бирок юридикалык факультетке тапшыруу үчүн 2 жыл иштөө же кыска мөөнөттөгү окууну бүтүш керек болгондуктан, Нарындагы медициналык училищеге тапшырып, окууну аяктаган соң жумушка Фрунзедеги төртүнчү шаардык гинекологиялык клиникага бөлүнөт. Ошол бойдон бул кесипке берилип иштеп, кесибине болгон сүйүү аны арбап алып, юридикалык факультетке тапшыруу оюнан кайткан. Мен өзүм эле кайра ошо иштеп, практикага барып, негизи теория көп анча болбойт деген чын. Теориядан окуп жүрүп, антип мынтип кетем деп, но иштегенден кийин действительно. Мындай өзүң кызыгып кетет экенсиң. 1981-жылы турмушка чыгып, Нарын шаарына облустук поликлиникага которулуп барган. Ал жерде 1993-жылга чейин иштеп, андан кийин мектепке фельдшер болуп бөлүнгөн. Ошентип, Нарында саламаттыкты сактоо тармагында 1997-жылга чейин иштеген. Кийин балдары эрезеге жеткенде, аларды жогорку окуу жайга окутуу максатында үй бүлөсү менен Сокулуктагы Военно Антоновкага көчүп келишет. Күйөөм 2012-жылы оорудан кайтыш болуп калды. Анын көзү барда медайымдын айлыгы менен кыйналуу ойго келген эмес экен. Жолдошумдун көзү өткөн соң, бул жаатта оорчулук жаралды. Ошентсе да кесибиме кол шилтеп кете алган жокмун, деди ал. Бул жерге келдим. Нарында кичине 500-600 сомго чыкчы көрсө, высокогорье менен экен да. Анан келип эле, бул жерде келип сурасам эле, 200 бирдеме деди айлык. Айына 200? Айына. 97-жылы. 97-жылы айына 200 сом деген, 250үсү бар. Ой, коеюн, мындай жерге иштебейм дедим. Анан эле оюмду ойлоп эле НЦФга бардым. Бирөө да группалашым иштейт экен, сүйлөшүп калсак, айтты: «Кел, биякта орун бар», — деп. Анан национальный госпиталь фтизиатрияга бардым. Барсам, ал жерден иштедим, ночко иштедим. Ночко иштеп жүрдүм, иштеп жүрдүм. 97-жылдан бери высший категориям бар. Высший категориямды кошуп, антип мынткенде 750 сом болду. Уф дейсиң да, 250 сомго караганда балдарымыз студент экөө тең. Анан ошентип 750 сом иштеп жүрдүм. Андан кийин эле кичинеден кичинеден бир хирургический тяжелый отделенияга которулбайсызбы деп которулуп кеттим. Ал жерден барып 4000 бирдемеге кошулду, 4000, 4500 алып жүрдүм. Ангача болбой эле ошо түнкүсүн ночто кыйналдым. Давление, баягы возраст, уже 50гө чыгып калгам. Возрастың болгондо ночто кыйналып калат экенмин. Анан жолдошум: «Ай, могу жерге эле барып койсоң болот, ушул жерден эле иштебе десе болбойсуң», — дейт. «Кантип иштебей коесуң, пенсияга чыгам», — деп жанталашасың да. Тем более өзүң сүйгөн немең, иштегиң келет экен да. Анан бир күнү келип эле, анан ушул жерге келсем, ушу стоматологияда полставка бош деди. Анан полставка иштеп жүрдүм. Полставка менен жүрө бердим. 500 сом, 1000, эки, 4500 албадым, даже 5000 алчумун. Анан высший категориямы кошкондо 1200 сом, 1000 где то ушундай алып иштедим. Ошондон ушуга чейин иштеп келдим, иштеп жүрөм. Азыр эми кудайга шүгүр, эми андан бери кайра кайра кошуп 4000ге чыкты, 6000ге чыкты. Эми баягы акчага караганда кудайга шүгүр. Кагаз айым сезимтал жан. Ак халатчандар эмоциясын жашырууга көнүшкөн. Бул мерездикти билдирбейт. Өзүмдөн эле айта турган болсом, оор тагдыр, оор илдеттерди көргөндө кадимкидей ыйлап алабыз, жүрөгүбүз ооруйт, деп айрым окуяларды эскерип өттү. Бир жаш кыз криминальный, жаш кыз криминальный аборт деп коет. Криминальный аборт, кемпирлерге, бабкаларга барышканда, анын ичинин баары сепсис болуп кетет. Анан сепсис болуп кетет дагы, аны уже матканы бүт удаление кылыш керек болуп калат да. Анан кылынды. Но биз ал кезде врачтар, медиктер өзүн спасать этип калыш керек адамдын өзүн. Врачтар ушунчалык жанталашып жүгүрүп атат: «Спасать этип калалы, уже сепсис, вообще гной». Спасли. Анан бирок бирөө жолдошум деп эле бир жаш жигит кошо келип жүргөн, жолдошум деп эле кошо келип жүргөн. Анан жолдош экен да, врачтарда айла жок да, билбейт да. Жолдошу операция кылып, бүт баарын алып салышты, өзү жакшы болуп калды. Анан жолдошум деп кириптир. Кандай, мен келинчегим кандай десе, анан ушундай ушундай деп коюптур. Анан ал чыгып алып туруп, момундай экинчи этажда жатчу, бакка чыгып алып туруп, тиги бала кыйкырыптыр тиги кызга: «Мен сени албайм, короче, ттп». Ал келип алып бир бооздогудай болсо, до сих пор ушундай жүрөгүм, айла жок. Аны менен кошо ыйлайсың, ошону сооротосуң, вообще кыйын эле күндөр болосуң да. Өңгөчө могу гинекология, ну, хирургический болот да, айтылат да, аябай кыйын күндөр ошол. Андан кийин жети баласы менен санавиация менен Таластан келди. Санавиация келип түшүп атат, жанталаш. Менин сменим болчу, кан куюп атабыз, прямой, тим эле переливание. Тоже сепсис төрөлгөндөн кийин такыр эметилбей, үйүндө жата бериптир. Анан больницага келгенде, больница айла жок, санавиация чакырыптыр. Санавиация менен келди, тим эле прямой. Кемпир Галина деген байкуш кемпир врачыбыз бар болчу, ыйлабичи ар бир больнойчу. Прямой переливание жасап атабыз, чыгарып атабыз, эптеп септеп эсине келтирсек, каза болуп калды. Бир 5терде эле каза болуп калды. Ошондогу жүрөктүн оорутканы до сих пор жүрөгүм менен ооруйт. Жолдошу келип алып, моминтип, эртең бербей атат, трупубуз алып кетет, бербей атат. «Жетип алам, кереги жок, мага сен керексиң, мен сага ушул жака чейин алып келдим», — деп. Айла жок, баарын айла жок уговаривать этесиң. Трупту бербей атат, үстүнө жатып алып, «Мен кошо кетем» деп. Эң кыйын ушу хирургический отделенияларда да. Жүрөгүң ооруйт, кантип оорубайт? Ар бир больнойго ооруйт, ар бирине ооруйт. Ошентип аябай ушинтип до сих пор эстей берем ошону. Азыр келин кезек тигиндей мындай, баргыла, эртерээк көрүнгүлө, эртерээк болгула, оюңардагыдай болбой калышы мүмкүн деген ойлор көп эле болот. Каарманым айлык маяна көбөйөт деген убадага кубанып турган чагы. Мындан тышкары, ал Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсаловдун пенсиялык реформа тууралуу айткандарына карата өз оюн билдирди. «Пенсионерлер жумуштан кетсин дейт. Биз кетсек, ким иштейт? Биздин айлык азыркы жаш кыздардын бир эле кирпик чаптаганына жетет», — деп кошумчалады ал. Анда 20 000 кылсын, пожалуйста, я с удовольствием кетем. Зачем могу жерде? Колум артрит болдум мына 2 жылдан бери. Мына ковидте оорудум, эки врачым тең. Бизде опасный да, ооздорун ачып. Мына ковидте эки врачым тең ооруду, төлөнөт. Булардыкы положительный болуп калды, меники отрицательный болду, өлүп кала жаздадым. Акырында давлением түшпөй, гепарин алып сайындым, кровотечение болуп жаттым, эчтеке жардам көргөн жокмун. Эми өкмөт өздөрү билер. Мен деле жазып койдум бүйтүп Фейсбукка: өмүр бою иштеп тапкан акчам, мен өмүр бою иштеп тапкан акчам 2800гө чыксак, анан эптеп септеп кошуп атып 5000ге чыкса, анан кайсыга эмнебизди багабыз? Өткөндө да бир ушундай сөз болуп күлдүм. Мисалы үчүн, 4000 болчу, анда жаш кыздар, кемпирлер экенсиңер деп мен айттым: «Кечирип кой, ушу 4000 сом кирпигиңерге, бетиңердеги боекко жетеби? Пожалуйста, иштегиле анда, жөн эле тамаша, баягы сен кет, мен кетти жок, жетеби?» Кыздарга жетпейт да. Элестетиңиз азыркы кыздардын жашоосун, кийген кийимин. 4000 сом жетеби? Даже 6000 сом жетпейт. Мына 3000 коштук, 9000 сом жетеби? Кирпиги эле 3000 сом турат, кашы 3000 сом турат. А биз кемпирлер болсо эптеп кийинип алып, үйүм жакын наркыда, эптеп келе берем, келем, кете берем. А так эмне? Анан ошону жаш кыздар моундай айылдык эмелерге иштейби? Мына бул жерде почти баарыбыз эле возрастта. Өмүрүн жумушка арнаган Кагаз айымдын бир уул, бир кызы жана неберелери бар. Алар өз алдынча үйлөнүп жайланышкан, алардын бактысы үчүн шүгүр кылып жашайт. Ал эми өзү жумушу жана сүйүктүү кесиптештери бар экенине бактылуу. Суббота, воскресенье жиним келип кетет: «Ай, эмне болуп кеттик, кетеличи жумушка эртерээк», — деп көнүп каласың. Эмне болсо да жумуштагыларың жакын болуп калат, тем более кандай, «А эмне болду?» деп, чай ичсек да, кичине куурашып эмебиз чыгып калат. Анан эми кудай ал күчүбүз бар да, кичине иштеп турсак деле болот.